Асылдыктын бийик чеги махабат. Акыл менен аруулук келсе бирдей жылуулук. Махабаттын мүрөгү таркаганда улуулук. Улуулук бул махабат, сулуулук бул махабат. Жер бетинде адамдар алатандан күч кубат. Адамдар жер бетинде жашай баштагандан тартып асылдыктын бийик чеги болгон махабат өз өнөрүн тартуулап келүүдө. Тамыры менен таркаган бул сезим ай ааламдын алтын нуру болуп жер бетине себилет. Махабаттын толкуну урган сайын ар бир адам айсыз караңгы түндө жарык шооланын учугун тапкандай сезимге кабылып, махабаттын кулу болуп калууда. Кулчулуктун сиңирген пайдасы адамдын жан дүйнөсүн тазалоо менен бирге ага назиктикти, сулуулукту ыруулап келүүсүндө. Эгерде сезимиң ылайланып, жан дүйнөң каргашага кезиккен болсо, махабатка колуңду сун дагы, андан жардам сура. Сага жакшылык тилөө менен бирге ал өз дүйнөсүнө сүңгүтүп, бийиктиктен кабардар кылат. Жан дүйнөсү таза адамдардын сезиминде махабат өтө терең орун алат. Көрчү, махабат ташкыны таманыңдан төбөгө чейин өз эркин сага таңуулады. Таалайдын, бакыттын баарысы махабатка чырмалган чынжыр болуп, денеңдин бөлүктөрүн байлаган сайын жүрөгүң жарыла жаздап, азга күймөнсөң дагы, улуу сезимди тепсеп таштап, өз алдыңча басып кетүүгө сенде кудурет жок. Сарсанаа болгон адамдар махабатка кайрылышып, ал адамга караан болот, анын камчысын чаап, ишин алга сүрөөлөйт. Сулуулук менен махабат, аруулук менен махабат, акылмандуулук менен махабат жуурулушуп бириккен күндө улуулукту жаратууда. Жаркын жүз адамдар жайбаракат бул дүйнөдө жашап жатышып, махабаттын сүрөөсүнө батышкан сайын турмуш өз нугун улантып, адам тукумдарын жалгаштырууда. Махабатсыз дүйнөдөн жашап өтүү өтө кыйын. Ансыз адамдын өрүшү толбой, өзөгү караят. Махабатты тепсеген адам эзели жакшы тагдырга туш болбойт. Өтө кечигип жолуккан махабатың баарысынан таттуу болорун да эсиңден чыгарба. Көөн балкытып, жан жыргатар махабаттын сырлары, аалам менен байланышкан асылдыктын нурлары. Илдет болуп жабышты го махабаттын сүрөөсү, маңдайыма келген сүйүү, жан дүйнөмдүн мүдөөсү. Кантем бүгүн, кантем эртең сүйүү кетсе жанымдан? Чырмалышкан махабатка тамырларым малынган. Өзөгүмдө өрт барбы, билсең боло сырларын. О, жыргалым Хаям, келчи, сүйүү гүлүн ырдайын. Хаям мага айтты сырды, салды сүйүү жыргалын, махабаттын уучуланган, балжыттанган нурларын. Тиги карап кыз көзүнө сүйүү салса кезинде, Омар сындуу барам мен да сүйгөнүмө эзиле. Кучактачы, келчи кайра, дайра болуп агылчы. Башка аялды карабастан жалгыз мага жалынчы. Шарапа жұтуп кызды сүйгөн Хаям келсе жаныма, көөдөнүмдөн от чачырайт, эңсөөм күчөп сагына. Ушул турмуш аалам менен байланышса ар күнү, махабаттын учкундары жүрөк тилет күн түнү. Соңку сөз. Аалам, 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 менин арка белим, жүлүгүм, Жараткандын жакшы көргөн ырларына бөлөдүң. 24-сентябрь 1996-жыл. Өмүрбүбү Бегалиева.